Талас районундагы Кулганда айыл өкмөтүндөгү өрнөктүү кариялардын Ийман Нуру коомдук уюму жөнүндө журт башчысы алдан ичин ирет жылуу пикирлерин айтып жүрөт. Ошондон улам бул облусубузда жаңыдан пайдубалы төптөлүп жаткан Бакай Ата мурасы коомдук бирикменин биринчи көчмө жыйыны дал ушул куттуу айылдан башталды. Кариялар жылуу тосуп алып, акылман ойлорун ортого салгыча коомдук бирикменин мүчөсү белгилүү Манас Камил Мамадалиев Манас айты менен жыйынды ачып берди. Айтөдүң Манас кабылан көрүнүп калган кесекин кыйноону тарткан кыргыз журт өлүнүп калган кесекин кайнаган калыңгы тайга каматып койгон кесекин көкө төйдүн кемеге карагы тайманжуга талатып койгон кесекин ашып шашып атына жүгүрүп калган кесекин кайдан жандан кыргыздар түңүлүп калган кесекин эмиң эри Манас тапчу тартып кырчоро кирип барганда абан кошой жордунан турбагандын карачы атасын көргөн баладай арыстанды көргөндө ыйлагандын карачы эй гана Манас гана деп ошондо шашкан жерин карачы кабыланды көргөндө карагы тайманжу журт акырынан ошондо эмин качкан бир жерин карачы кабылан батырган кошой ак куласын жылытып айтөдүң Манас баатырга эмиң айткан бир кебин карачы көкөтөйдүн кызы каш көргөнү келген экенбиз көрдүдө мындагы жанды көмгөнү келген экенбиз сакалдын буудай агында чамкайган канча каркы бар чамасы келсе бул кытай ой чиркин чабыша турган чаркы бар халыбан түрүдү бери бар атасынын кеги бар олоңдогон тайдын оготпөгөн тону бар ойлосоң канжар колу бар бекем келди көп кытай бел байлап жаткан бели бар бет алышар жери бар чатакташпай чырдашпай дегенине көрөрүң ат жакшысын береди ат менен алдап салаалы эң өлүп калса бир кудун бир байталдын тезеги анын да келер кезеги кабылан кошой ошондо мунун айтып турганда муну укканда Манастын эми кары чыкты көзүнө чары чыкты жүзүнө кошойгон айтып калганы айланайын набаке акылыңыз канаке карагы тай кыстаса оңбой калган экенсиң кубатың кетип боюңдан болбой калган экенсиң өкүлдүк кылса бул кытай менин өлүмдөн аяр жаным жок кайраным жаным барында кытайга берер малым жок төрт түлүктү казбайбы төрмө кудук казбайбы билгенин коңур кылбайбы бул кыргыздын алтары элди жоңго ңартпайбы эмтекти катуу тартпайбы айланайын набаке айдың майдай турганда аргымак кантип берейин эң алпур ушуп көрөйүн күлбөтүңмүндөй турганда күлгүм кантип берейин кабылан Манас өлгөндө тайка кырып көмгөндө ошондо тартуу берсеңчи айланайын набаке бул сөзүңдү ким уксун ай караңгы түн уксун деп ошентип айкөнүн орто жагын эр Манас оюп айдап кирди тегерегин эр Бакай эми текшеле сабап кирди де негизи Кууганда айыл өкмөтү үч айылдан турат өрнөк өзгөрүш үч эмчек айылында баардыгы 3071 эл жашайт аталган айыл аймак башчысы жолдошу Адилет Айдарбекович быйылкы кыргыз республикасынын президентинин аймактарды өнүктүрүү алкагындагы аткарылган иштери жөнүндө айтып берди ушу былтыр койгон стратпланга койгон жумуштарды аткарып алдым ушу биринчи эле ушу жолоңдоо көчөдөгү ички жолдор оңдоодон башталган ушу айыл ичине чоң кичине болуп көпүрө турбалар менен 30 турба көпүрө салынды анан могу көп жылдан бери маданият үйү менен бизде клуб бар чогуу ошо ремонт дей көрбөптүр 15 жыл акыркы жылы ошо урап бараткан ошо азыр ремонт бүтүү астында тур бир жумалык жумуш калды бул ремонт болуу менен көп нерсени тапкан жатабыз анткени буерде ортодо помещение бошойт офистер берге баягы коомдук иштер баягы талаада жүрбөгүнчө офисте калат да кудай буюрса анан билесиздер менин оюм ушул баягы экономиканы көтөрдү жалаң эле экономика деп чушкай бербей аң сезим оңдолбоюнча экономика оңдош өтө кыйын нерсе болуш керек менин оюмча анан баягы ушу аң сезимден баштап ушу анан региондор өнүктүрүү жылында бизге эң чоң жеңиштик жетишкендик бул башка кандай түшүнөт бул экономика эмес биздин билим тармагында болду анткени могу Касым Каимов атактуу ушу атын алып жүргөн мектебибиз дайыма
аркасынан аста келчи. Быйыл ошо район боюнча биринчи орунду, шаарды кошкондо үчүнчү орунду. Анан жалпы саны жылдын мыкты мектебинин намын алдык ортодон жыйынтыгы менен. Улантем болгон ошо мен өзүм келгенде сөз бергем, ошо 50%тен ашыгым болсо да ошо мен билимге жумшайм күчүмдү деп. Ошо мектепке ошо өзүнчө компьютердин класс ачып, ошолордун балдарын столовый менен соңдоп, ошо бул баа мен оюмда ушул жалаң эле бул баа алтын кен же болбосо башка бир өндүрүш менен да мурун ушул бал өзүнүн айылынан чыккан уулдарыбызды, кыздарыбызды тарбиялап билимди бере алсак, бул чоң жетишкендик болуп баш керек. Айыл аймак башчысы айтмакчы, айылда таза суу, көчөлөрдү түнкү жарык менен камсыздоо, ички жолдорду ирээтке келтирүү, айылды жашылдандыруу жакшы жолго коюлган. Быйыл ушул жашылдандыруу тармагында өтө чоң жетишкендик болду. Жалпысынан 3.5 гектар жерге көчөт отургузулду. Бул 5763 көчөт. Берекөздөрүнө айылга ушу сейилдүү паркын түзүп алдык. Берге жанагы ийне жалбырактуу алма, анын ичинде жана туя бар тегилди. Анан 3 көчөгө ушу 3 эмчекте айыл айтылгандан кийин 3 көчөнүн башына ушу 1 гектардан өрүк тегилди. Өрүк. Ошо марк урчалып, ал жалаң эле тиккенден мурун дагы ошону тиккенде ушу айылдын багы, аярлуу багы, аскан сүйбүлөрү тартылып, ошо ар бир иштеген үчүн ушу 4 каптан жана ВПОнун проект менен иштеп, ушу ар бири 4 каптанын 20 литрден май алып, жалпысынан 163 киши иштеди жылдын башынан баштап. Бул да болсо бир аз жардам болуш керек. Эми жетишкендик жакшы эле, санай келсе бул мактаныч болуп калабы, бирок түнкү жарыктандыруу жагында жакшы болуп атат. Анан өзгөчө ушу айылдын эң ушу мен сүйүнгөнүм, айыл жаштар биригип быйыл марафон өткөздү да. Бул эч кандай инициатива ошолордон чыгып, жалпысынан марафон уюштурушуп, ушу поколение кылып уюштурган себебинен биринчи эле кайрымдуулук жаратымда болду. Айылыбыздын баягы мен каршы чыктым, ошо атын атап эле койгон эле, бирок 3 көчөдөн ушу 3 ДЦП менен ооруган балдарга инвалид коляска салып беринди. Баягы бир аз үмүтү бар базат дегендерге 5000 сомдон жардам көрсөтүлдү. Ундай берилди, анан калганына ошо өзү кирип келаткан ушу кире бериш 1.5 километр жерге жарыктандыруу түнкү коюлуп атат. Анткени кийинчи көчөлөрдө бар да. Эми санай келсек, быйыл баягы финансирование жактан да жакшы баягы оорчулук болгон жок, убагында которулуп атты. Социалдык объектилер боюнча бала бакчабыз, ошо бир көйгөйүбүз бар, эми жалаң эле жетишкендик боло бербейт экен. Көйгөй ушул бир Арис проектин утуп алып, Аристин жетекчилигинде бир аз коррупциондук схемалар чыкканына байланыштуу ушул проектибиз токтоп турат. А так проектибизди өтө утканбыз. Ремонтун алар койгон талаптын баарын аткарып, ишке ашырып, проект сайдыбыз деп бала бакчабыз даяр турат. Бул дагы өзүнчө проектилер менен анан жеке айылдан чыккан спонсор агабыздын күчү менен бүткөн да. Анан ошо быйыл эле региондор өнүктүрүү жылы менен бүтүп калбай, эми жылы чоң проектилерибиз бар, кудай буйруса. Жыйынга Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Мураталиев Марат Молдоно иште катышып, ушул айылдагы аксакалдардын демилгелүү иштерин ыраазычылыгын билдирип, сөзүн алыстан баштады. Силердин ушу кылып аткан ишиңерди кудайым бир оомин деп бүт ушу аксакалдарыбызга берсе, жанагындай айылдан арыз чыкпаса, айылдан жамандык чыкпаса, айыл өнүгүп өсөт да. Ушундайга барсак, кудай буйруса, мен ойлойм, эртең мынакей мурас кум аркылуу өзүңөрдүн жана коомуңар менен ушуну акырын акырын таратып көрүп, биз эле бир эле Талас эмес, бүт жак алыш керек да мындай үлгүнү. Ошондо көп жетишкендикке жетебиз. Анан сиздерге да мен өзүм атыман ыйгарымдуу укуктуу өкүлчүлүктүн атынан ушундай аксакалдарга чын жүрөгүмөн ыраазычылык билдирем. Анан келгенде мынуну эс алып кетесиң, азыр да эмес эле энергия алып атам. Ушундай энергия бүт аксакалдарда болсун, бүт ушундай ар бир айыл өкмөт өзүнүн аксакалдарынан энергия алып. Эми бул өз мындай приятный нерсе да, атаңа окшогон аксакалдар келип сага, балам рахмат, мындай мынуну кыл, тигини кыл деп атпаса кантип кылбайды? Жанагы ит болуп коррупцияга малынып калган адам болсо да ойлонот да. Ушундайлар суранып атса, мен аяка эмнеге баратам, эмнеяка кетейин деп. Ой тилектин бар болсо мынакей апаларыма да. Сиз жана көп нерсени айтып кеттиңиз, биз да камкордук кылышыбыз керек. Бакай Ата мурасы коомдук бирикмесинин уставы жана шарты менен аталган бирикменин жетекчиси Динара Шабутоева буга чейин тааныштырган. Биринчи облус боюнча коомдук бирикменин жалпы жыйыны 11 декабрда боло турганын маалымдап тааныштырган эле. Ал боюнча кызуу талкуулар уланып, карыялар бул бирикменин ишине биргеликте көмөк тийгизе тургандыктарын айтышкан болчу. Энди бул колдоп көтөрүп аткан демилгени биз колдойбуз. Анткени үч эмчек айылы деген айыл илгертеден бери келаткан ушунчалардан ыймандуу, бир адамдын сөзүн уккан, бир адам кандай бир кеңешин айтып немесе ошону туура кабыл алган айыл болуп эсептелет. Илгертеден бери мынакей өзүңөр деле билесиңер,
сайыс бойынша ең біріншілерден болып біздің айдан социалистік еңбектің батырлары шыққан, жоғарғы советтің депутаттары шыққан айыл, ел үшіншілік аудан тура айтып, тура сөйлеп, тура кеңес берілсе, бір кісідей болған адамдар болады. Иманды елдер, ынтымақты елдер. Енді біздің айылдың мына азыр мейлі қолөнерсілік жағынан болсын, мейлі сөз бойынша болсын, мейлі маданият жағынан болсын, артта қалған адамдар емес. Мысалы үшін мына ұлыс шеберлер, мына тоғысынды азыр республика білетін мына өзінің қолынан жасалған бүт бұйымдарын бардың бүт республикаға таратып, көргөсмөлөргө жанагы көчмөндөр оюндарына бүт катышып жүргөн адамдар. Энди ушундайды өзүбүз колдоп, өзүбүз көтөргөн жокпуз да биз муну. Өзүбүз колдоп, өзүбүз көтөрсөк, жанагы телевизордон берилип аткан эң мыкты деген устардан мына ашса ашат, кем калбай турган адамдар. Мынакей биздин айылда Алибарк Талбайт мына боз үй жасалган Тавил деген адам бар эле. Мына мунун боз үйү азыр деди Сулайман тоосунда мына ушул жерлерде тигилип турат, э? Мына быйыл барып биз көрдүк. Манасурда туруп атат. Энди ушундай адамдарыбыз өтө көп. Мына мүнө уюштуруп аткандарды колдойбуз. Биз да колдон келген демилгебиз, сунуштарыбыз болсо айтабыз. Айыл аймак башчысына айыл аксакалдарды өз көмөктөрүн тийгизип, бардык маселени жеринде чечкенге аракет кылат окшойбу. Айылдын мейли өздөрү кайрылган сурларда жакшынакка кылып барып, алар менен урушпай, талашпай туруп, аларды жеринен чечип, аларды бир теске салабыз жакшынакка. Бул биринчиси, экинчиси бул бизде мына ушул азыр байбичелери отурат, кээ бир кыздарым отурат, балдарым отурат. Элдин арасына аксакалдарга, байбичелерге, жаштарга өздөрүнө ылайыктуу кийимдерди тигип, булар ушулордун өнөрүн айылга биз көрсөтөбүз. Көрсөтөт булар. Анан бул дагы бир өзүнчө бир жакшы нерсе. Сиздерге рахмат. Ошо аталар, апалар биздин үйүбүздүн, мамлекетибиздин көркүсүздөр, кутусуз силерсиздер. Анан кийин бизге акылыңыздарды айтып, кеп кеңешиңиздерди айтып, жол баштай турган аксакалдарыбыз, апаларыбыз аман болуңуздар. Бүгүн ушу катышып, убактыңыздарды, алтындай убактыңыздарды бөлгөнүңүздөргө мен ыраазымын. Жыйынга аксакалдардан тышкары айылдын уздары, айымдар да катышты. Арал айылынан барган уз Бардабакова Зура өзүнүн колунан чыккан шырдак, пано, жаздыкча, тумарчаларын ала келген. Мен эми ошо илгерки энелерибиздин жасаган шырдагын улантып, ошо шырдак жасаганды апам жасатчу, ошодон үйрөнүп алып, эми шырдак жасап кыздарга сеп берип, ошол жөнүндө аракеттенем. Өзүм медик болчумун, пенсияга чыгып алып, эми ошо шырдак, төшөк, курак ушуларды жасайм. Пано жасайм. Ушул кылып ошо илгерки апаларыбыздын эмесин калтырбай, кыздарыма үйрөтүп, ошо сырдак жасап, кийиз жасап, ушуну мен аракеттенем да. Кууганды айыл өкмөтүнө караштуу Алсуу атындагы тигүү цехинин жетекчиси Гүлмира Баялиева да бул уюмду колдоп, биринчи жыйынга өз колунан жаралган буюм тайындарын алып бара турган болду. Ушул жерде эмгектенип, биздин иштеген ишибиз бул волонтерлук иш, айылдык тесол комитети. Ошонун негизинде бизге долбоор менен мына ушундай машиналар утулуп келинген. Анан ошонун жыйынтыгы менен айыл өкмөттөн ушундай помощение алып, эки аз камсыз үй бүлө менен эмгек кылып атабыз. Өзүбүздүн күнүмдүк оокатыбызды таап жеп атабыз да. Анан ошо менен бирдикте биздин иштегенибизге көп жылдар болуп кетти. 9 жыл, 10 жыл болуп калды десем болот. Ишти эмгегиң менен, кара эмгегиң менен кылсаң баардыгына жетишет экенсиң. Азыркы мезгилде башында жөн эле буйрутма менен иштегенбиз, азыр болсо кыздын себине чейин барабыз. Дагы да айылдагы аксакал апаларды мастер класс өткөзүп, керме сайма боюнча, өрмөк боюнча, курак боюнча жаштарга ушуларды үйрөтүүгө кичине аракет кылып жатабыз ушул мезгилде. Бакай мурас коомун абдан колдойбуз, себеп дегенде бул коом мектеп
биринчи жолу алдыга кадам таштаган биздин үчөмчек айылдан баштап аткан экен. Биздин айыл кут берекелүү жер, Кудай буйруса, ушул илгерилеп кетет деп биз жапатырмак киришебиз. Элет жериндегилерге эмне керек? Келечекти көрө билген жаштардын бири тегеректин ичиндеги Коргонташ кыштоосунда уй жылкыны асылдандыруу багытында айтарлык иштерди жүргүзүп, жеке өзүнүн гана эмес, айыл эл үчүн да кам көрүп, малдын санын эмес сапатына көңүл буруу зарылчылыгын көтөрүп жүргөн фермер Жакшылык Биримкуловдун аракетине ыраазы болосун. Жерибиз азыраактан тийген. Ушул жерге өзүбүз сарай салып алганбыз, өзүбүз чийдирип алып, мурун союз тарагандан кийин. Анан мал болсо уйду бир 20га жетип калды асылдуу азыр. Жылкыдан бир асылдуу болсо да баары биригип бир 15 бар. Мурун жылкыларды искусствен насименение менен 2 жыл кармадым. 2 жыл кармадым. Анан айгыр алып келип, жакшы айгыр алып келип азыр кошуп атабыз. Уйларды да ошо 2 жыл жасалма түрүндө уйларды качырдык. Өзүм окуп келгем, практика жүзүндө окуп келип эле урукту сокулуктан алып келип, ошол жерден жакшы букан уруктарын жактан агайларыбыз бар, ошолор берип, ошолор менен уруктандырдык. Азыр результатын азыр көрдүңөр, ичинде жакшы буйруса, эми быйыл ошо тууган турат кунажындарыбыз. Алгач жаш фермер сокулуктан алынып келинген жасалма уруктандыруу менен иш жүрүсү. Бүгүн асыл тукум булгаларды, айгырларды алып келген. Жерлерди өздөштүрөлү деген ойлорубуз бар. Буйруса ушул жерге дагы сарайларды кеңейтип, ушул айылга бир жардамыбыз тийип, ушул айылга ушул сапаттуу музоолорду өндүрүп берип, ушуларга айылга. Азыр менден келип уйларын качырып кетишип атат. Жасалма эмес, азыр мындай эле жакшы 4-чү өмөдөгү буканы алып келип алганбыз жакшы. Кыштоодо болсо да бардык жаңылыктардан артта калбаган апасы Жаңыл Бийже жакында эле Кыргыз Республикасынын президентинин экс-премьер-министр, экс-спикерлер жана бир катар саясатчылар менен өткөргөн кеңешмесин карап отуруп, өзүнүн калыс пикирин мындайча билдирди. Балдар өз аракетин өзү кылып атат. Мамлекетке тынчтык берсе эле болду. Азыр мына президентибиз мурунку кеткендерди чакырып акыл суроп атпайбы? Эми ошолордун жакшы акылын угуп, чыгып элге жардам тээ тургандай акылмандарды алса болду. Дегенкиси демилгелүү айыл аймак башчысы Адилет Жолдош башкарган бул айылда саамалыктуу иштер арбын. Айыл эли биринчи жолу Нооруз майрамын райондук деңгээлде ушул айылга уюштурулганын мисал катары айтсак болот. Жаштык бар жерде алдыга умтулуу бар. Аксакалдарын алдыга салып, жаштарын сүрөп колдоо алган бул айылдын мындай жөрүлгөсүнө ыраазы болбой кое албайсың. Бардык маселе ортого салынып, калыс чечиле турганына өзүбүз күбө болдук. Жакшы тилек жарымырыс дегендей жыйында ак бата менен жыйынтыкталды. Жамгыр менен жер көгөрүп, бата менен эл көгөргөн Бакай ата мурасы деп ата бабабыздын мурасын улантып, уютку кутун козгойлук. Талас жери касиеттүү жер, кыдыры жылуулугун улукманы даба берген, умай аластаган акылман даанышманы ойлонуп ой тогошкон Бакай атабыз, Манас атабыздын кеңешчиси, алысты көрө билген, сезе билген, туя билген улуу сөзү менен жаамы кыргыз элин биримдикке уюткан. Анда бүгүн Талас касиеттүү ыйык жерде үч эмчек деп аталып калган Жултукор деп касиеттүү ыйык жеринде Арал менен үч эмчектин айырасында бүгүн ак тилек батабызды жаяп атабыз. Оо айланайын, иштеп аткан кызматында жүрүп аткан эл башында жүрүп аткан балдарга ыйман берсин. Ушундай касиетти сыйлап, кадырлап сыйласаңар өсө турган жолуңар болот. Марат мына датка болуп Талас касиеттүү ыйык жеринде башкарып турасың балам. Айланайын, башаттын булагы таза кетти. Иштей турган бала келсин, ийгилигин коштолуп атат. Айтылуу мынакей бүгүн үч эмчекте аксакалдардын наркын угуп, улуу сөзүн угуп, ушул жерден тажрыйбасын алып, бүт Талас жергесине үлгүсүн айтайлык. Айланайын кел аксакалдар, улуу сөзүбүздү айтайлык, улуу тилегибизди айтайлык, жаратканга кайрылайлык. Бөлүнбөйлү, Таласта ушундай касиеттүү иш башталыптыр. О өрөндө Манас атанын урпактары чоң иш баштаптыр.
улуулук иш баштаптыр. Элди ынтымакка, биримдиге чакырып, касиеттүүгө чакырып, үрп адат каада салтын жүргүзөйүн деп жамы журт элге жарыя салыптыр. Анда эмесе адилет айланайын, жаш бала келсин, өсө турган бала келсин, өрүшүң ыйык болсун, өсө турган жолуң болсун, чырпыгың чынар болсун, агың ак болсун, аярың кут болсун, оозуңа сөз бүтсүн, ойлонуп ой тогошуп келсин, үчөмчөккө касиеттүү жүгүн көтөрүп жүрүштө оор айтылуу анда элдин салмагына чыкпаган, наркынан чыкпаган калыстыгың адилет экен атың, адилеттүү бол. Мынакей Марат, мына даткабыз бизди ушул жака жиберди. Айланайын, бүгүндөн баштап аксакалдар, мынакей ар бирибиз улуу сөз айттык, улуу тилек айттык. Мынакей убакыт деген тар, биз мезгилдин саатына турабыз. Анда эмесе бакай ата мурасын улантайлык. Бизде уустар бар, бизде улукман бар, бизде манасчы бар, бизде толгонгон акылман акын төкмөлөрүбүз бар. Манасчы аярылып аяндап алган жердей болуп жаңгыр кандай төгүлүп жерге жааса, ушундай манас айтканда эл тазарып, журт тазарган экен. Бүгүн айылыңарга келдик, бүгүн агартып келдик, бүгүн жакшылыкка тилеп келдик. Биз манасчыбыз келдик, даткабыз келдик, мына батачыбыз келдик, журт элебиз келдик. Айланайын, усут тилегибиздер сиздер менен биз болуп, баарыбыз болуп, жеринеден күчтөнүп ааламга ак тилек кылайлы. Ушул жерден бакай атанын мурасынын тушоо кесилди. Анда жолубуз ачык болсун, каада салтыбыз нарктуу болсун, айтылган тилегибиз жаратканга жеткен болсун, жамы журтка кут болуп, дөөлөт болуп уюп калсын. Айланасын толур курчагы.